Бүгүн дагы 269 кишиден коронавирус аныкталды. Алардын 9-у сырттан келгендер, калгандары өлкө ичинде жугузуп алгандар. 130 бейтаптын оору булагы табылды. Калган 139 кишиники белгисиз. Кыргызстанда коронавирус жуктурган учурлардын жалпы саны 5017 жетти. Алардын ичинен 2294 адам коронавирустан айыгып, ооруканадан чыгарылган. Ал эми бүгүнкү күнгө карата вирустан 3 бейтап каза болуп, жалпы каза болгондор 50 адамды түздү. Алар республикалык жугуштуу оорулар клиникалык ооруканасында 54 жаштагы аял, Ош шаардык клиникалык ооруканасында 67 жаштагы эркек киши жана Ош гуманитардык университетинин клиникасында 61 жаштагы эркек көз жумган. Ошондой эле буга чейин соц тармактарда ооруканада жаткан киши дем албай араң сүйлөп, оорудан абайлагыла деп кайрылуу жасаган видео тараган. Кайрылуу жасаган 37 жаштагы милиционер да көз жумду. Это страшно. Страшная болезнь. Так что, валяла, маска гигле, яхта, национальный госпиталь, выгнали, толк эти рады. Бүгүнкү күндө биздин стационарларда 716 бейтап туруп атат, оор абалда 88, орточо оор абалда 275, канаттандырарлык калыбында 353 туруп атат. Үй шартында самоизоляцияда 1957-си туруп атат. Чыгарылгандардын саны 2294 болду. Жугуштуу илдет Бишкек шаарында көп катталууда. Бир сутка ичинде өлкө боюнча 44 медицина кызматкери вирус жуктуруп алган. Илдет жуктурган медиктердин 23-ү Бишкектен, 14-ү Чүй облусунан, 4-ү Ысык Көлдөн, 2-ү Жалал-Абаддан жана Таластан бир медкызматкер бар. Эпидемиологиялык абал начарлап, саламаттык сактоо министрлиги коронавируска каршы күрөшүү алгоритмин өзгөрттү. Эми пневмония менен ооруган бейтаптарда коронавируска шектүү катары дарыланат. Бүгүндөн тартып анализден COVID-19 чыкпаган, бирок өпкөсүнөн кагынып жаткандар өзүнчө ооруканага жаткырыла баштады. Эгерде жанагында пневмониянын белгилери чыгып, температура 38 градустан бийигирээк болуп, кармалуулу ылдыйлап түшпөсө деген бул оорулардын баарындыгын биз түз атайын жанагындай даярдалган ачылган ооруканаларга мына бүгүн кабыл алып баштадык. Ошол жерден керектүү болгон учурда лабораториялык тастыктоолорду жүргүзүп, ошол жерден карап алабыз. Учурда жугушту илдет ылдам өрчүп жатат. Бүгүн финансы министрин орун басарынан да илдет аныкталды. Буга чейин финансы министрлигинде 3 адам илдетке кабылган болчу. Мындан улам адистер зарыл болбосо үйдөн чыкпай, эл көп жыйналган жерлерге барбай, санитардык гигиеналык эрежелерди сактоого чакырат. Айжамал Олжобай кызы, Кыялбек Мурзахматов, 7-канал, Ош.